Саламатсыздарбы! Назарыңыздарда «Кабар Тайм» маалыматтары. Андыктан биздин каналдан алыстабай, аягына чейин биз менен бирге болуңуз. Подписаться кнопкасын жана коңгуроочуну басып коюңуздар. Биз сиздер менен ар дайым бирге болобуз. Өткөзүп берейин деп чечтим. Кимге? Мына өзүмөн кийин бир жаштарга өткөзүп берсемби деп. Эң туура. Сен Туура. өзүңдөн кийинки жаштаргабы? Ооба. Эң туура. Молодец, молодец. Акыры биз бир пример болушубуз керек да, туурабы? Качан кет деп кубаламайынча отура берген бул уят да. Качан бир цивилизованный мындай алдыга жылабыз? Эң Туура. туура, өзүңдөн кийинки жашка бергениң абдан жакшы. Обязательно кет деп чыгыштын эч кандай кереги жок. Эмне, Путин менен Медведевдей болсок жарашпайбы? Эң нормально. Эң сонун. Эми, абеке, мындай балдарды чакырбайсыңбы? Жок, балдардын кереги жок, мен өзүм айтып кое берем. Балдардын эмне кереги бар? Сен берип койсоң, мен айтып коем балдарга. Жок, мындай чакырсаң балдар бир мындай жаштарга деп атам. Ооба, жаштарга. Өзүңдөн кийинки жаштарга да, туурабы? Жаштын ар кандай болот да. Эми балдар макул, бере бербейсиңби де. Жок, абеке, сен түшүнбөдүң, балдарды чакырчы. Бир эсептен туура, ооба. Баардыгы билип калсын. Эй, келгилечи, эй, бергин. Барачы, кыбырап жүргөн жаман. Мындай туруп. Кара. Мына. Балдар, балдар, боке, мындай эң сонун, акыры биздин шеф акылына келиптир дедим мен, кечирип коесуң, мурда эле акылы бар эле дечи. Өзүмөн кийинки жаштарга, жашка өткөрүп берейин деп атат да. Бул жакшы да. Неужели? Кол чаап койбойлу, бала, кол чаап. Рахмат. Мен, Абдылда, Нарымбекти ушул бир неметейин деп, жаш. Анын үстүнө Нарымбек мына ар бир айдын алысы долбоорунда көптөн бери жакшы образдар жаратып, элге таанылып калды. Экинчиден, токтогулдук болот. Түндүккө да, түштүккө да эмес, ортосунан. Мен да токтогулдуку. Жок, мына Негизи токтогулдан болгону жакшы, тияка да эмес, бияка да эмес дегендей эми. Анан Мен деле токтогулдун баягы ортосунан дегендей неме. Анан эми бирок Тынар деле, мисалы үчүн, татыктуу, жашыраак, Тынар. Анан Тынар негизи жаш, жарашат дечи. Мындай бир немени айтып коеюн деп, биз качан коюп аткан, коюп алып, ишке коюп алып, анан аркасынан айткандан көрө кое электе чечкенибиз жакшы да. Тынар деле жакшы, жаш. Бирок баягы жалал абадтыктар болуп дегендей, баягы ызы чуусу али басыла элек дегендей. Анын үстүнө кыргызды билесиң да, кыргызды билесиң. Коюп койсо, ушунчанын арасынан кыргыз эмесин койду. Жа, Тынар кыргыз. Бирок эми эртең божомолдоп айтып чыгышат да, тажикти коюп коюшту жиндилер деп. Эми, Бирок Абдылда. баягы бейшиликте жүрдү, туурабы? Анан кыргыздын сөзү таптаяр рок. Ушуну жакшылап ойлончу. Биз башыбыздан өттү да кечээ эле. Өзүнүн баласына берди дегенде кеп чыгабы деген ойдо, а так макул делемин дечи, анан эме. Ойлоп. Туура, болгудай эмес. Ырысбекчи, Ырысбек деле, мисалы үчүн. Эмне болду? Ырысбекти аты сал немелеп болуп атат, криминальный болуп атат. Эртең көрөсүң, сразу эле айтышат. Эмне десе, ар бир айдын алтысы деп эч ким айтпайт. Ырысбектин балдары дешип чыгат да. Туура. Бизди криминал башкарып атат дейт. Ар кандай айтышат. Анда Өмүрбекчи, Өмүрбек? Кой, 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 кой. Эмне болду? Кудай, ушул 3 жылдан бери Өмүрбектердин тополоңунан айырыла албай атабыз го. Эмнеге? Өмүрбек дегендериң ушундай болот экен, айланайын. Бир ат ала койсо деле, машина ала койсо деле, бирин бири көрө албайбыз да. Парламентте деле Өмүрбектер ызы-чуу, бияк вообще ушу Өмүрбектерди биздин саясатка кийлигиштирбей эле койбойлубу? Болбойт, э? Неме, анын үстүнө бир жакшы сөз бар да, неме, Өмүрбектин чоңунан эмес, кичинесинен корк деп коет го мындай. А? Туура. Так, анда Борончучу, мына Борончу көп жылдан бери Халалбы? Таза. Неме, Борончу ажыгабы? Ажы, ооба. Эме. Халал власть болот экен да, халал. Жок, халал эмес эле. Эми бул ажыларга деле ишенич кыйын болуп калды азыр. Эмнеге? Эми көрүп атасыңар го, ызы чуу келип атасыңар. Жанагы кыргыздын айтканы жакшы экен, жана молдонун айтканын кыл, кылганын кылба деген. Жок, кылганын кылса болот экен, мага жакты. Молдого жагып аткандан Анын үстүнө билесиң, Бокем, баягы президенттикке койбоду беле? Ооба. Ошондо тиги комиссия өткөрбөй койбодубу, жетишпейт экен деп. Эмнеси жетишпейт экен? Бою. Эми өзү бой конституцияда жазылган эмес. Жок, конституцияда жазылган эмес, бирок эми комиссиянын жыйынтыгын айтып атам да мен эми. Эми балдар, эми мындай эми. Эми эгерде тиягын биягын интрига кылбай, ортодон десеңер, ойлонуп көргүлө өзү. Мен Айлананы караш керек да кичине. Вообще да сиздин мындай азыркы мына жыйынтыкта элечи, мындай Бокеникиге дегениңиз туура эле, мен деле жакшы эле ойлойм. Эми ажы көп, беркини башкасын кылса дагы, кичине мындай майда чүйдөгө аралашпай дегеним өзүнүн эмесине. Мен Таза Тынар, киши. Тынар, мен мындай деп чечтим, Абдылда, сен да туура түшүн. Эгер эл да колдосо, ушул Борончуга ар бир айдын алтысы долбоорунун президенттигин тапшырайын. Мына удостоверениесин жазып алып келгенмин. Менимче, менин ишенимди аткарат. Кол чаап койсоңуздар. Кел, Борончу. Эми Абдылда ака, Абдылда ака, эми жүрөт экенбиз да молдолордун закону менен улам, ушулар айткандай болуп, фильмдерге тартылып, до 16 лет деп коюп. Эми, Тынар, рахмат. Эми буга чейин жакшы эле сүйлөп келдиң, эми мындан кийин кичине азыраак сүйлөшкө аракет кыл, э? Майлы, уке. Мейли. Мага эми ишеним көрсөтүп атканыңарга биринчиден чоң рахмат. Көп сөз кылып отурбайын, мага убакыт да сурап отурбайм, мынча убакыт бергиле, бир жыл, 3 ай деп отурбайм. Мен азыр эле ушул жерден баштайм, коррупциядан баштайм биринчи. Себеби коррупция бир эле таможня, бир эле баардык ушу бийликтин тармактарында эмес, керек болсо мына сахнага чейин кирип келди коррупция. Керек болсо коррупция мына менин аркамда турат тизилип. Баардык кайсы жерге барсаң дагы коррупция. Мына азыр мына сиздер дагы, алдыңыздарда отурган адамдар, сиздер да коррупциялык схема менен билет алып кирдиңиздер, туурабы? 500 сомдук 600, 700 сомго чейин алып кирдиңиздер. Мен билем, мен баардык нерсени жакшы билем. Мына Рахман Разыков ушунча жылдан бери канча коррупциялык схема менен ушул биздин куттуу сахнада ар кандай ушул уюштуруу жолу менен акчаны иштеп атат. Ушул жерде машинелерди таркатып атат куудулдар аялдары менен, бири куудул, бири ылчы, бир сынчы. Мына коррупциялык схема менен машинелер таркатып, мынау Абдылданын аялы менен чыкканда, Абдылданын аялы бир ооз сөз сүйлөбөсө дагы, ушуга машинени тапшырды. Мына билесиңер, э, бир сөз сүйлөбөсө да, коррупциялык схема менен тапшырды. Борончу. Ар Ошо машинаны сага да тапшырбадым беле? Билем. Мени өзүңөрдүн грязный ишиңерге кошуш үчүн мага дагы заставить этип атып бир машина бергенсиңер, мен билем. Мен ошондо бетим чыдабай, ошол машинени алып туруп, карап тургандан дагы заарканып, эртеси күнү сатып бердим. Антпей эле педалга бутум жетпейт экен, кичинерээк машина алам деп сатып бердиңиз го. Ошон үчүн көп сөз кылып отурбай, мен азыр тазалашта дегенде сахнадан башташым керек өзү негизи. Мен Борончу өзү жебейт, бирөөнү жедирбейт, туугандарын дагы сахнага алып чыкпайт керек болсо. Ушуну бир билип алгыла. Ачыгын айта. Ошон үчүн бул жерде акты ак деп айтам, көктү көк деп айтам, бетиңерге айтам. Мынакей, Рахман Разыков, Абдылда Иманкулов экөөң ошо адам падам эмесиңер, эл эмессиңер силер. Эл эмес. Сен үчөөң, Тынар, Нарымбек, Ырысбек, үчөөң малсың, койсуң, айтып коеюн бетиңерге. Биз кой болсок, сиз койчу болуп каласыз анда. Өмүрбек, Булчу. сен кой дагы эмессиң, сен улаксың, айтып коеюн. Козел. Алле болле деп мен отурбайм, көңүлүңөргө карап отурбайм мен. Макул. Максат, силер менен сүйлөшүп, коррупциянын четинен тазалабаса болбойт, четинен кармап алып баргын. Токто, токто, мен майда чүйдөлөргө неме кылып отурбайм, мен чабактарды карабайм, мен киттен башташым керек мен. Боке, бери келсеңиз. Муну кылганыңыз азыр туура эмес болуп калды сиздики. Кандайча туура эмес болуп калды? Сиз бир жактуу болуп атасыз, бир бетке карап атасыз. Эмнеге? Сиз Рахман да тууган го, Рахманга митирук мындай болгону менен жаман көп булар деле. Жердештери бар, туугандары бар, тем более Поклонниктери бар дегендей. Көрүүчүлөр Мындай бар. кылгылачы, мындай кылгылачы, Бир мындай жактуу болуп атат. мындай кылгылачы, мындай. Тем более Менин Оштон. мынча тууганым бар, мынча тууганым чогулуп экен, коркутпагылачы мени, макулбу? Мына, тем меники андан да көп, мына отурат Тем залда. более Оштон болот, ал оштуктар өздөрү зорго отурат азыр, айтып коеюн. Бир жактуу болуп калды мунуңуз. Бир жактуу болуп калдыбы? Максат, мен эч ким мени мындай чогултам, тигиндей чогултам деп. Ана, барчы, барчы. Барчы, башымы ооруп. Ука. Ким, Максат батын? Сен мен көп менен ойношпо, ука. Мен сузактан болом, айтып коеюн. Удостоверение көчөдө үйдүн алдында калып калбасын шөрөн качып. Менде да охрана бар. Эми сиз азыр ушуну менен тең болду деп атасызбы? Тең экенин кара. Рахман каякта турат, Өмүрбегин каякта турат экен? Салмагы келбей. Эми тең болсун эми. Жок, тең салмак болбойт ал, Өмүрбек. Тең салмак болбой калды, э? Кылып калат. Тең салмак болуш керек кичине. Максат, Нарымбекти алып кет, Өмүрбектин жанына отургузгун. Эми кандай болду салмак? Эми тең болду мына. Эми нормально. Эми нормально. Өзү негизи сен бирөөнү ортомчу болгондон көрө өзүң жөнүндө ойлонсоңчу. Неге? Я. Мен эмне, мен топтосам мен. Сен экөөбүз чогуу ушул немеге, сахнага чогуу келгесең эми болсок дагы, сенин кээ бир эмелериң жакпай атат да мага. Сен репетицияга кечигип келесиң. Мына ушу кечегини репетицияга кечигип келди, туурабы? Эң туура. Сиз Сен постоянно кечигесиң жумуштан. Эй, качан болсо репетицияга кечигесиң. Мына кечээ күнү дагы келбей атып, 2 күн калганда келдиң, акмак, мойнуңа алгын, шеф туура айтып атат. Бул кичинекей болгону менен шеф. Эй, мен керек болсо куурай сайып койсо, жетекчи болсо, ошого да мен баш ием, туура айтат. Жок, эми кимге баш ийсеңиз ие бериңиз, мен деле Жок, эмнеге кечип келдиң? Эмнеге кечип келдиң? Көрдүң го, кечээ узундугу 700 метр, оп. Анан кар көчкү түшүп калды го чычкандын ичинде, көрдүңөр го. Көчкү түшүп калса кантип өтүп келдиң? Айтчы, кантип өтүп келдиң? Кантип өтпөдүм, мен үстүнөн ашып өттүм. Ой, атаңа. Карачы, Боке. Үстүнөн Бул сузактыктар ашып өткөндөн такыр көңүлү калбайт экен да. Качанга чейин эмнеге ашып өтөсүң? Милиция тосуп турса, эмнеге ашып өтөсүң сен? Мен жумушка келаткам. Жумушка? Не, силер эмне, постоянно ашып келесиңерби жумушка? Эми келиш керек болуп атат. Айланайын, тектеп милиция тосуп турса, кырсык болуп кетпесин деп атса, анан көчкүнүн үстүнө ашып, мындай болсо бир кырсык болуп кетсе, балага калабыз биз. Туура. Негизи өзү мындай көбүрөөк мындай кыймыл аракеттериң да туура эмес да, мындай түндүк түштүк жөнүндө дагы көп сүйлөйт экенсиң да, мындай нарындыктар, поездуңар бар, бирдеке деп, мындай бир трайбализм, мындай көп ушундай миш миш деп угам да мен. Айланам, бир Кудайга карасаңыз, аны сиз экөөбүз отуруп чогуу жаздык эле го. Сен өзүң кылган эмени мага мындай оодарганга, Максат. Мындай ашыкча сүйлөйт экенсиң да, жигит, мындай неме. Міне, э, боке, кудайга карап иш кылың. Мындай көп, бир аз тилиң кыскарып турсунчу, бир аз, макулбу? Эртең жолугуп калабыз. Март жакын калды, э, брат, ойлонуп көр жакшылап. Өзү негизи баардык тегерегиң тазалап алып туруп иш кылбасаң. Тазалаш керек. Тазалаш керек да өзү негизи. Эй, боке, ушу тазалаш керек, сөз тазалаш керек. Өзгөчө жана жегичтерди, оозу чоңдорду, крокодилдикиндей болгон ооздулар бар бизде. Чын. Рысбек өзү негизи. Аты да бир жаман. Рысбек деген ат кийинки учурда көп кулагым угулуп атат да менин. Ушул Ырысбек мындай, Ырысбек тигиндей деп. Ушу сен, Максат. Чалап алат. Мен ушундай кыл деп айтайын деп аткам да азырчы сага. Өзүбүздөн тазалайлы, тазаланалы деп. Жок, туура. Жанагы дворецтин арендасы боюнча эмне болду? Неме, 67-33 болуп атат да. Жок, мен мындай неме кылайын дедим, вот мурда ошо Рахман ошондой кол коюп коюптур да. Жок, азыр эмне анан нааразы болуп атат, 50-50 болуп атат деп эле артисттер келип атпайбы мага. Жок, ошону мен ошондой кылайын десем болбой атпайбы. Мен тиги 63, неме, 67-33 кылайын дегем да. Болбой атат. Болбой атат, Рахман кол коюп берген тээ башында, жылдын башында, 5 жыл мурда кол койгон да, акмак. Ушу болбой атат, мынтип атат, анан проценти мындай болуп атат деп элдин арасында 10% деген атка койгонсуң. Качан болсо эле болбой атат, болбой атат. Э, нормально сүйлөшө албайт экенсиң да. Неме, Максат, неме, мен Рахмандын жанында болом.